Так, достор, ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, алыста иштеп жүргөн мекендештер! Бүгүн 2024 жылдын 4 май күнү, апта күнгө бүгүн ишемби, аптанын алтынчы күнүндө турабыз. Мен сиздерге ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бул жерде Дос Кредо банктан сатып алуу: доллар 88,80, евро 95 сом 10 тыйын, рубль болсо 0,95 тыйын. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтөйүн, обменниктер. Достор, обменниктерде дагы рубль биякта 0,945 экен, мынакей, доллар болсо 89, казак тенге 18 тыйын, өзбек сом 0,71 тыйын. Түшкү саат, достор, 12ден өтүп калды, жок, 1ге жакындап калды негизи, 12:43. Биякта коммерциялык Кыргызстан банкта азыр жабылат, достор, негизи. Бул жакта сатып алуу: доллар 87, 88,70, евро 94,70, рубль болсо 0,95 тыйын. Түштөн кийин ноокатта Дос Кредо банк менен эле Капитал банк иштейт азыр. Бүгүнкү ноокаттагы курстар мына ушундай болду, достор. Каналга катталыңыздар, сөзсүз түрдө лайктан басып коюңуздар.